Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары, дыйкандар! Кырк Казык айылынан 1,5 гектар айдоо үлүш жер сатыкка чыгып жатат суунун башынан. Баарынан да жакшысы мындай, ширинасы 30 метр, ал эми узундугу 500 метр. Бул дыйкандар үчүн узун, аябай бир ыңгайлуу. Жөөктөрдү баягы жөөк салганда, айдатканда, сугарганда деги эле кандай болсо дагы, ушундай узунунан түшкөн полялар негизинен эле дыйкандар үчүн өтө ыңгайлуу. Өзүңүздөр көргөн, мынакей, башында теректер турган жерде лоток бар. Лотоктун эле астында ушул 3 жылдан бери чөп болуп турат экен, туугандар. Аябай ыңгайлуу жерде, суунун башынан болсо, алат элем деп жүргөндөр болсо, ушул номерге чаласыздар. Баасын дагы арзан айтып атат, туугандар, болгону 650 000 сом деп атат, кеми дагы бар дейт. Анда эмесе мен силерге дарегин түшүндүрүп берип коеюн. Кырказыктагы жолдун боюнда мечиттен түз чыгасыздар, эч жака бурулбастан түз келгенде жол эки ача бөлүнөт: күн батышка жана күн чыгышка. Ошол жолдон күн чыгышка бурулсаңыздар, бир 500 метрден кийин ушул жерде бир чакан временканы көрө аласыздар. Ошол временкадан өтүп эле түз келгенде мына ушул кара жыгачтан лесополосаны көрө аласыздар. Ошол лесополосанын ортосунда жол бар. Ошол ортосу менен бир 200 метр жүргөндө эле мына ушул жерде сатыкка чыгып жаткан үлүш жердин так дареги ушул жерде, туугандар. Ушундай жер издеп жүргөндөр болсо, ушундай үлүш жер издеп жүргөндөр болсо, ошондой досторго, туугандарга, группаларга дагы, ушу Кырказыктан көрүп жаткандар болсо дагы, Кырказыктын айылдын группаларына дагы жөнөтүп койсоңуздар болот. Видеого лайк басып коюңуздар.